билим берүү темасын жана анын күнгөй тескейин түз эфирде талкуулайлы деп турабыз. Бизде студияда конокто билим берүү тармагы боюнча серепчи Кеңешбек Сайназаров жана бир канча жыл Түркия, Жапония, Германия жана Америка Кошмо Штат өлкөлөрүндө билим алып иштеп келип, азыр Бишкекте Advanced билим берүү академиясын негиздеп иштетип жаткан Алмаз Арапов. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Алгачкы эле суроону Кеңешбек мырза сизден баштасак, бүгүн билим берүү министри өз ыктыяры менен кызматтан кетти. Муну сиз кандай кабыл алдыңыз? Эртеби кечпи боло турган нерсе болчу деп эле кабыл алдым. Себеби баягы азыр эле сиздердин программанын ичинде дагы бир 10го жакын ар кандай учурлардын бардыгын тизмелеп айтып кетпедиби? Булардын бардыгы акыркы 3-4 айдын ичинде байма-бай мынал жаңылыктардан түшпөй турган нерселер болчу да. Алмаз мырза, сиз буга чейин Түркиядан тарта АКШ, Германия, Япония сыяктуу өнүккөн өлкөлөрдө окуп келгенсиз. Кыргызстанда өксүгөн билим берүү тармагын кантип реформалаш керек? Бул жерде мен айта турган нерсем мындай да, баягы ооруну жашырса өлүм ашкерелейт деген азыр бизде ошол көрүнүп калды да. Негизинен эң негизги маселе бул жерде реформада мурда мамлекеттик деңгээлде бир визион керек. Биз мисалы үчүн Орто Азия же болсо эсеңги өлкөлөрүндө билим берүү тармагында эң алдыңкы өлкөлөрдүн бирөөсү болобуз деген сыяктуу чоң бир визион керек. Анан ошол визионго жетиш үчүн албетте системанын түп тамыры менен өзгөртүш керек. Буга эң биринчиден жакшы бир команда менен кадр керек болот да. Себеп дегенде ар бир ишти ашыра бир программаны ишке ашыруу үчүн албетте эң чоң команда керек. Себеп дегенде азыр мына социальный тармактарда көп талкуу жүрүп атат. Алмаз Бешиналиев келсин же тиги келсин бул келсин. Азыр ким келген учурда деле муну өзгөртүш өтө кыйын. Бир адам менен өзгөрүү болбойт. Мун үчүн бир команда керек, өтө чоң бир реформа жасаш керек, жаңы бир система алып келиш керек. Мына ошону менен гана бизде алдыга жылуу болот деп ойлойм да. Биз мисалы үчүн ошол өнүккөн өлкөлөрдө билим берүү тармагында билим алган аябай күчтүү биздин кадрлар бар. Ошолорду корпустон чакырып, анан ошолор менен бир талкуу жаратып, жаңы бир реформа үстүндө иштеп, мамлекетке жаңы бир визион, жаңы бир программа, жаңы бир система менен ишти алдыга жылдырса болот. Бул 2-3 жыл ичинде же болбосо бир узак мөөнөткө 5 жылдык бир программа түзүп, ошонун алкагында иш алып барса, билим берүү тармагында өтө чоң бир өзгөрүүлөр жасаса болот деп ишенем да. Алмаз мырза, ошондой кадрларды алып келиш үчүн акча маселеси чечилиши керекпи? Албетте бул жерде эң чоң маселе бул акча маселеси. Себеп дегенде бир кадр келип мамлекет үчүн жакшы иштеш үчүн ага айлык акын толук жакшы төлөп бериш керек. Ошол эле учурда бизде Кыргызстанда эң аз айлык ошол билим берүү тармагында беребиз да. Менимче мына өнүккөн өлкөлөрдүн алып карасак эң көп айлыкты ошол мугалимдерге берилет, билим берүү министрлигине берилет. Ошол эле учурда биз дагы мына жаңы кадрларды алып келсек, алардын айлыктарын мына 1000 доллардан даже 2000 3000 долларга чейин көтөрүп бериш керек. Себеп дегенде жаңы келген күчтүү кадр өзүнүн ошол баягы тажрыйбасын колдонуп мамлекетке иштеп бериш үчүн ал семьясын, бала чакасын ойлонбой тургандай болуш керек. Ошон үчүн албетте бул жерде айлык акы дагы чоң ролду ойнойт. Эгерде биз айлык акы маянасын чечип берсек, анда мен ишенем ошол чет өлкөдө окуп билим алып уже тажрыйба топтоп калган кадрлар келүүгө даяр. Мына мен өзүм дагы 19 жылдан бери Америка, Германия, Японияда окуп иштеп келдим. Бирок ошол алган тажрыйбаны азыр эми мамлекет үчүн колдонуш үчүн азыр келип бул жакта өзүбүздүн академияны ачып, мына 2 жыл ичинде 150 баланы 72 бала Америкага, 52 бала Европанын өлкөлөргө кетти да. Муну кылса болот. Буга биз даярбыз. Болгону бул жерде эгерде мамлекет мүмкүнчүлүк берип ошол жаштарды тартса, анда көптөгөн мага окшогон дагы жаш кадрлар бар. Алар мамлекет үчүн баардык нерсени кылганга биз даярбыз да. Кеңешбек мырза, ушул Алмаз мырза айтып кеткендей эле каржы маселесин чечүү менен бирге эле биз ушул билим берүү системасын өзгөртө алабызбы? Жок деп айткым келип атат. Себеби бардык нерсени Алмаз мырзанын эмнеси айтканы жакты, бул видение деп коет, визион деп айтып кетти. Бул көрө бил мындай келечекте бир 4-5 жылдык бир жакшы бир программаны иштеп чыкса, ошол
талуулу болгон билим берүү системасындагы талуулу болуп калган бүгүнкү күндө кризиске кептелген проблемаларды чечүүнүн жолдорун сунуш кыла турган бир алгылыктуу бир ойлор менен келе турган болсо ошол нерселерди сүрөсөк жакшы болмок деп ойлойм да. Ошол менен эле биргеликте биз өзүбүз дагы коомчулук адегенде ошол министрликтерди бардыгын өкмөттү алып келе турган жогорку кеңеш дагы өзүнө суроо берсе дагы жакшы болмок. Себеби канчалык деңгээлде ошол алып келген министр канчалык деңгээлде өзүнүн тикелей тике өзүнүн функциясын бир күндө аткарып турат, же болбосо ак үй менен көк үйдүн ичинде эле ушу ар жактарга чапкылап жүрүп өзүнө жүктөлгөн жумуштарды аткарып атабы, аткарбай атабы, ошол дагы эң маанилүү суроолордун дагы бирөөсү да. Анан келген адам ошол кандай программасы менен келе турган болсо дагы минимум бир 3 жылдык ошол адамга мүмкүнчүлүк бере турган болсо, өзүнүн командасы менен келе турган болсо ошол нерселерди алып барат эле дейм да. Менин оюм боюнча азыр Кыргызстандын учу кур эмес. Алмаз мырза сыяктуу сыртта окуп тажрыйба топтоп келген балдар көп. Бирок ошол балдар мына айлык акчасына дагы ыраазы болуп эле иштеши мүмкүн. Бирок ошолорго мүмкүнчүлүк, анан саясий колдоо дагы ошончолук эле бир маанилүү учурлардын бирөөсү деп айткым келип атат да. Кыргызстанда билим берүү системасын реформа кылуу маселеси көп жылдан бери эле көтөрүлүп келет. Бирок жылыш болбой, тескерисинче артка кетип жатканына эмне себеп болууда? Бизде алгылыктуу бир мындай келген министр уюштуруучу болуп ар кайсы тараптардын ойлорун бирге бириктирип туруп анан алдына сүйрөй турган бир уюштуруу маселеси менен иштей турган адам болсо бир алдына чыгат болчу да. Себеби биз бир жагынан баштайбыз, эми эле иштеп жаткан мезгилде бул жагы туура эмес болуп калды, бул жакка кетиш керек дейт дагы, анан кийин ошону менен чала чапкыт болуп эле ушинтип бир үз мүдүрүлүп эле эме чатышып эле келе жатабыз да. Алмаз мырза, ушул эле суроого кыскача сиздин оюңуз. Менимче баягы алдыга жылбай жатканын себеби бизде реформа жасалып атат деп айтууга өтө кыйын. Реформаны кандай кылат? Реформа жасаш үчүн эрк керек. Анан реформаны жасаардан мурда биринчи маселе проблеманын негизги өзөктөрү эмнеде, мына ошону карап чыгыш керек да. Ошого карап туруп анан эгерде проблеманын өзөктөрүн биз негизги маселелерди тапсак, анда ошого карап туруп анан реформа жасаш керек. Биз негизги ошо көйгөйдүн өзөгү эмнеде? Бул жерде көйгөйдүн негизги маселелери көп. Биринчиден жанагы биринчиден баягы эмеде визион жок болуп атат да. Визион болбогондон кийин ал визиону жок мамлекет, бул баягы максаты жок эле адамдай болуп калат да. Каяка барышты эмнесин билбегенде, жана бир кино бар эмеспи, баягы өзүн баягы белгисиз маршрут деген сыяктуу, ошондой эле болот да. Биринчи визионду белгилешибиз керек. Биз кимбиз, биз эмне кылабыз, биздин максатыбыз эмне. Анан ошого жараша билим берүү тармагыны түп тамыры менен системаны өзгөртүш керек, кадрларды даярдаш керек. Анан ага албетте мамлекет тарабынан сөзсүз түрдө бюджетти көбүрөөк бөлүп аракет кылса, анда бул маселелерди чечсе болот. Эң негизгиси маселе ошол жакшы бир программа керек. Ошол программанын негизинде дисциплина менен команданы алып келип алдыга карай аракет кылса бул чечилет. Бул чечилбей турган маселе эмес да. Алмаз мырза, Кыргызстандын билим берүүнүн сапатын жакшыртуу үчүн кандай сунуштарды айта аласыз дагы? Менин сунушум биринчиден ошол жанагы команда, кадр алып келишибиз керек. Анан алар менен отуруп туруп азыркы учурда билим берүү тармагындагы маселелердин баарын талкуулап туруп ошого жараша жаңы бир программа иштеп чыгышыбыз керек. Анан дүйнөлүк стандарттагы азыр трендди жакшы анализдешибиз керек. Дүйнө каяка барып атат, эмне болуп баратат? Мына бизде азыр дагы деле мурдагы Советтер Союзундагы система менен келе атабыз да. Керексиз сабактар өтө көп, сабактарды азайтыш керек. Анан бизге Кыргызстандын өнүгүүсү эмнелер керек, бир аз эркиндик бериш керек, креативдүү болгонго үйрөтүшүбүз керек болуп атат да. Мына азыр биз байкайбыз, мектептерде 15 чейин сабак бар. Америка, Европаны алып барса аларда 4-5 эле сабак бар да. Керектүү нерсени окуш керек. Азыр эң негизгиси балага келечекте эмне керек, мына ошону жакшы байкаш керек. Мына биздин жүргүзгөн анализдин негизинде азыр балдар, биздин балдар англис тилин мыкты билиш керек.
Bunu dünyalık standartta. İkinciden oşo kompyuterdi, programmanı jakşı bilish kerek. Üçüncüden intellektualdık dengeni kötürüş kerek. Bizde jaştardın intellektualdık dengeni öte tömön. Sebepten gite okşupayet, özlerini önüktürübeyet. Bul öte orçundu maseleler. Oşo ile uçurda baldardı kreativni bolğunga üretiş kerek. Anan inovatsiyanı jakşı paydalanış kerek. Bunlar oşularda baldarga gerektiği nerselerge biz göyerek basım jassak, anda aldığa jılu bateli olot da. A biz gereksiz sabahtarmen, daşı mına göp baygayız, baldar mektepke barası gelmeyiz sabahtarga. Emne üçün? Потому что барганда al jaktan kızıgı jok da, 10-15 сабақмен баланы қинап алып уақытын алып отырады. Азыр мына Финляндияны алып қарайлы, же болса Канада, Австралияны алып қарасақ, аларда ұшыншалық система жақсы баратады. Өздеріге емне келешекте бізге емне керек? Мамлекеттің мақсат пландары емне? Мына ұшуға қарап бардық білім беру тармағындағы бірме-бір іш алып барышады да. Менімше азыр біз жастарды ұшуға қарап даярдашуымыз керек. Балдарға мына япондар сияқты тура мақсат қойғанды, мақсатқа жету үшін әрбір баланың күнімдік, жыл жұмалық, айлық, жылдық план түзгөндө анан ошо планды ишке ашыруу үчүн сөзсүз түрдө дисциплина керектигин үйрөтүшүбүз керек. Бул япондордон биздин ала турган көп жакшы жактары бар. Экинчиден мына немистерди алып кара турган болсок, немистерде триугольник деп бир системасы бар. Атене бала анан ар бир мектепте калыч канцлер деп коет, чогуу иштешет. А бизде эмне? Бизде мектепке качан ремонтко акча керек болгондо атенени чакырабыз, же болсо ошону менен атенеде качан бала бүтүп атканда же 11-чи класска келгенде гана ойгонот, эми окутуш керек. Нет, биз ар бир бала менен индивидуалдык мектептен Алмаз мырза Тилекке каршы убактыбыз соңуна келип калды. Студиябызга келип маек куруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эскерте кетсек, бизде билим берүү тармагы боюнча серепчи Кеңешбек Сайназаров жана Advanced Билим берүү академиясынын директору Алмаз Арапов конокто болушту.